Э, каякта жүрөсүң кеч калып, э? Эке, Бишкектин бар акция. Жөн соода жок. Акция. Костюм шуба алсаң, көйнөк акция. Носки алсаң, туфли алсаң, носки акция. Бир магазинге кирип, эки помидор алсаң, бир бадыраң акция дейт. Бул акцияны менин аялым да үйрөнүп алыптыр, келиниңиз. Үйгө келгенде балдарды уктатсаң, менден акция бар дейт. Артисттерде да акция болуп атыптыр азыр. Койчу. И? Баягы Айдана Деканы тойго жар-жарга чакырсак, Аваз Акимов акция болуп келет. Абдулла Иманкулов деген куду бар го. Ошонун концерти барсак, Нарынбек Молдобаев акция болчу. Бүт акция болуп кетти. Анда менде дагы бир акция бар. 1-2 ноябрда концерт коюп атпаймынбы? 10 билет алган кишиге бир билет акция. 1-2 ноябрь Кубик Калыковдун концертинде менмин деген ырчылар, куудулар, бардыгы сиздер үчүн акция. Рахмат. Бала бакча жасат окшойм, а? Ойбой. Гүлжигит аке. Нуркат, мындай окшоштуруп атасыңбы? Бар бекен мага окшоштуруп? Балдарыңызды издеп келип атабы сизди? Гүлжигит аке балдар издеп келип атат. Ассаламу алейкум. Чоң рахмат. Рахмат. Гүлжигит аке дагы бир ырды айта эле, төрт үчөө менен кайтып берди, апалары кошо издеп чыгып калбасын деп. Ай, анан кетейин, карындашым бар бол, карачы. Кичинекей кыз, 65 7 жаш, кой коюп жүргөнү. Аял заты өзү кичинекей эле тың болот. Карасаңар, 6-7 жашта кыз кой коюп көйнөк сал. 7 жашта эркектерди көргөлө ылжырап жүрөт. Кайкы барышын билбей. Эми келиңиздер, мен күтүлбөй чыгып калдым. Гүлжигит Сатыбековго рахмат. Канат Шанаев менин ордолуу Оштон тапкан досум болот. О Банк жана Каспий KZ. Жаңы уникалдуу сервис. Эми Мой О аркылуу Каспий KZге телефон номери боюнча акча которсо болот. Көз ачып жумгуча, комиссиясыз, пайдалуу курс менен. Ошондой эле Мой О аркылуу Каспий QR менен төлө. Оңой жана тез. Ал эми казакстандыктар Каспий KZ аркылуу LQR менен Кыргызстандан төлөй алышат. Болгону Мой О же Каспий KZ гана керек. Баарына ыңгайлуу, үйдөгүдөй. Мой О Кыргызстандын бардык операторлорунун абоненттери үчүн. Рахман Разыков менин устатым, анын шакирти Талант Анарбаев, Талант Анарбаевдин шакирти Канат Шанаев. Бүгүн 20 жылдык той болуп атат, эми той концерт, ушу 20 жылдык концерти куттуу болсун. Канат Шанаевдин көрүүчүлөрү, дайыма үйүңүздөрдө күлкү жаңырып, дайыма жакшы маанайда күлүп жүрө бериңиздер. Канат Шанаевди чакырып бир куттуктап коеюн. Канат, кел, мунун бир эле ийгилигин көрдүм мен Шанаевдин. 20 жылда бир ийгилиги бар. Канат, кел, Шанаев. Кол чаап коебуз. Мен деле сиздерге окшоп Канат Шанаевдин поклонниги болуп калгам. Эмне болуп дегенде, мен чоң атам көрчү элем муну. Өтүп кетти ал. Чоң энем көрчү эле, ал да өтүп кетти. Эми сен көрбө да башка. Тай атам көрчү эле, ал өтүп кетти. Бул жалаң чалдарды туурай бер, муну зиретинин көбү өтүп кетти. Досумдун ийгилиги бул Талант Гуламов деген бир талант кудулду тарбиялаган ушул жигиттин шакирти болот. Кечээ Ошто кудулдар фестивалында ушул жигиттин шакирти гран-прин утуп алды. Ал эми устаты кудулдар фестивалында 3-чү орунду алып көрө элек өмүрүндө. Ошол ийгилиги менен куттуктайм, досум, бар бол. Апалары жакшы көрөт экен сени. 80деги бир апа келип жанат, Канат менен сүрөткө түшүп атат. Өз селфи кылып атат, Канатты коюп алып. Минтет, Канат кыймылдабай тур дейт. Апам өзү кыймылдап калыптыр 80ге чыгып. Эме, ошол апама айттым да, сиздей болоюн, мага дуа берип коюң десем, мендей боло албайсың, мендей болуш үчүн 3 жерге тийип, 14тү төрөшүң керек дедилер. Ошондон кийин Молодец, Канат досум. Концертиң куттуу болсун, көп жаша. Мен күлдүрөйүн же жанымда туруп турасыңбы? Эмне чакырдың Эми өзү? айтып коеюн дедим, гран-приди жеңди мунун шакирти. Мен 3-чү орунду алдым, агайын туугандар. Кудайга шүгүр. Талант Анарбаевдин шакиртин шакирттери гран-приди алып, Рахман өзүн балдар 3-чү орундан нары алдык биз. Нуркат Токтурбеков мыкты кудул, таластык болот, туугандар, ошон үчүн. Таластыктар барбы? Таластар. Карачы, чыдабай, бечара, 3-чү орунду алсаң дагы чыдабай мактанып атасың. Гран-принди алганда өлүп эле калмак экенсиң. Рахмат. Мен ал фестивалга катышпадым, айтып коеюн. Ооба, Канат Шанаев катышкан жок, шакирти катышты. Болду анда. Досум, алтыным Канат, аман бол, алдыга баскан кадам бол, жараткан колдоп кубаттап, кыргыз сүйгөн адам бол. Ой. Барбар. Өзү Нуркан бүт ушундай ырларды жакшы өзү жаза коет, өзү токуй коет. Мен дагы жаман токуйм да. Толгучу, бир көрөлү. Асманда учту пароход, сууда сүздү самолет, сүйгөнүм сени эстесем, көзүмөн агат шилекей. Рахмат, Канат досум, рахмат. 86-жылкы досум, жыл эски, жыл эски болгон менен бирок состояниясы жакшы. Келиңиздер, эми күлкүгө өтүп баштай берели. Бир жигит жумуштан айдалып кетип, үйүнө бийлеп барыптыр. Чоң кызматты иштечкен, аялына бийлеп барыптыр: «Жумушта мени айдашты, жумушта мени айдашты», — деген экен. Аялы: «Жинди го сен, майлуу сүттүү жерде иштечиң эле, адам жумуштан айдалганда ыйлап келет, сен эмне бийлеп келдиң?» — десе, «Калгандарын камашты, калгандарын камашты», — дейт имиш. Эч ким айдалбасын, эч ким камалбасын, агайын туугандар. Антрактта, тойдо эле дүктара, дүктара, дүк антракт болуп атса эле, бир эже бийлеп бийлеп келип, бир жаш келин жанына келип мынтет имиш: «Кандай, Надырбек?» — деп өтүп кетиптир. Бир убакыттан кийин дагы бийлеп бийлеп келип туруп, «Жасанып алыпсың го, Надырбек», — деп өтүп кетиптир. Деген экен. Баягы келин жини келип, антрактта сыртка чыгып: «Эже, эмне эле мени Надырбек деп атасыз, мен Назирамын», — десе, «Өлүңдү көрөйүн, сенин телефонуң менин күйөөмдүн телефонунда Надырбек деп жазылып турат», — дейт имиш. Бүгүн рахмат, жаңы түшүнүп аткандар эми күлүп алсын, кээде ушундай болуп калат, кеч жетип калат. Бүгүн акция деген аябай мода болуп кетти, байкап атасыздарбы? Бүт нерсе акция. Костюм шым алсаң, көйнөк акция, туфли алсаң, носки акция, шым алсаң, гамаш акция, майка алсаң, трус акция, чачың жасатсаң, бетиң акция, жамбашың жасатсаң, оозуң акция, бутуң тырмагын жасасаң, колуң тырмагың акция. Бүт акция. Мен акцияны мен аялым да үйрөнүп алыптыр. Мага бүйтөт: «Жаным, балдарды бүгүн уктатсаң, акция бар», — дейт. Бүт акция. Маэстро тамашоодо музыка коюп жүргөн жигит, кудулдарда бүткөндө эле бир коюп коесуң, болду. Бүт эле жер акция. Бул акция токтобойт экен. Эми адамдарда да акция болуп атат. Мисалы, Тынар Курманалиевди сиздер тойго тамада кылып алсаңыздар, Каныбек Ыразыков акция. Эгер Талант Анарбаевди алсаңар, Канат Шанаев акция. Айдана Деканы жар-жарчыга чакырсаңар, Аваз Акимов акция. Самара Кармованы чакырсаңар, Асанды акция катары көрөсүңөр. Эгер Абдулла Иманкуловдун концертине билет алсаңар, Нарынбек Молдобаев акция. Бардыгы бүт адамдарда акция бар экен. Бек Борбиевдин концертине билет алсаңар, жаш кыздар акция катары ырдайт. Эгерде кимден ким Союзбек Сейитказиевдин концертине билет алган болсо, ар мен акция. Сиздер дагы мага акция кылып кол чайып коюңуздар, Канатка өмүр тилеп, сактанып бошотуп берейин. Көрүшкөнчө. Ошон концерт барсак, Нарынбек Молдобаев акция болчу. Бүт акция болуп кетти. Анда менде дагы бир акция бар. 1-2 ноябрда концерт коюп атпаймынбы? 10 билет алган кишиге бир билет акция. 1-2 ноябрь Кубик Калыковдун концертинде менмин деген ырчылар, куудулар, бардыгы сиздер үчүн акция.